Salvatçılar. Atınız kim? Ayşemal. Ayşemal. Sen görsek olur mu? Doktor, 100 bin son aldınız mı? Oo. Emne iş kılı otası şu bakacak. Maşina ütü kalkan bakın. Anam. Gel bizden aç. Ütmen aperesi olup kaldı. İşte böyle kaldı ona. Çok hazır. Borcuma da işte kalmaz. O ayıktan beri işte yetmiş. İlk oyun adam o ütü kaldı. Bir müdükçeye denk. Hani o ayıktan beri işte yetmiş. Ütme aperesi oldu. 10 gün oldu. 15. Kaça som aldınız hele? 100 bin? 100 bin. Bunu kaça satıp aldınız YouTube'unu? O şu 100 bin gitti. Böyle. Ütük 15 bin oldu. Bu şu lekoysu kalganına gitti. Kalgan öküz 85 bin oldu o. O. Kayaktan zakaz aldık tüy otası. Kızıl askerden alıp geliyorduk. Kızıl askerden alıp gelip sizge zakaz verip teyip verirsiniz. Özünüz dinlemeyin. Öz alıp gidelim. Öz Öz alıp alıp gelip öz alıp gidelim. siz teyip vergeniniz için alasız. Kança tavasız ayın aşında? 20'dan aşağı. 20 binden aşık tavalısı. Abim da tınımsız işte ispiyece bir gün işte kaçpaya ikinci günü boş. Yok. Bir cuma açtık buydu. Bir cuma açtık. Bir cumada bütün bir ev sen akçasın gitsin kaç kağıt. Aşağıda bir cumada 20 bin alasız. Çok bir cumada mes. Bir cumada 6 bin 7 bin. Bir ayga 20 binden aşık oldu. Bir ayga 20 binden aşık. Kaç balanız var? 5. 5 balanız. Yoldaşınız var mı? Allah. İşte evi kayaktaş mı? Yakınları gittin sırtta. Sırtta kayak. Tümenge. Tümenge? Hemen Asya'ya işte gelgen yapıyor. Bu özün örtünüğün var mı? Allah. Özün örtüğün olmasın ara. Balanız kaç yaşta? 20'da tünde kaynatam operasyon tünde geç geldi. Yardan bolup bakayım bu 100 bin. Oo, burada sekke başında baldarım karababa içi. Ana nazır uygun sekke baldır. var. Maşinkanı özünüz aldınız mı? Cevap gel periş diyor buna. Bizler öz üstünde aldık. Özünüz tanıdan özünüz satın. Yatta şu beş tabalar, kışı vardı. Sattıklarını. Pazar basını ne satın? Madina'dan. Madina'dan satın. Canı satın. Ne yapacak? İyi geliyor. Aleyküm selam. İşletme yaptık. Hükümet vergen 100 bin sonunda ne kıldınız? Kaç yaşta yapacağız? Şu en iyisi kaç lira? İyi, bekleyin açığımız. Maşın kalıp durup. 100 bin son koşu 3 maşinkan aldınız mı? Üçünü alganbız. Sananın alışanın güreşlesine bu stol düzesi alganbız. Alganbız. Bunu alganbız. Bir maşinkan kaçadan sonra? Diye ayrılığı 40 bin, vergiler 30 bin dedi. 30 bin, 60, 40 bin, 100 bin kaldı ya. Cana markası kandayla cana anıklı. Belki maşinkan. Hazır bir maşinkan. Joye degen kança turat bir maşinkan? Joye degen paşti bir deyle turat bir. Minüsün, 2 minüsün. Razinisin turgası eleç. Tak en yaxşı maşinkalar şuracak. Şimdi jardan boldu mu bunday? Oldu çoğulu. Şükür. Kança payda tağı otasınlar şunda ayına? Ayna hazır yakında ne oldu? 100 binge yakın tağı olsun. Жақсы екен да. Günütünüzde ve işlep zakazlarda alıp 100 bin son ücret alıp kaldılar. Burada tapçı mısınız işte? Yok, burada tapçımız. Argaysak da işte. Azer'de işte bu gümüş bolsa bol koy. Balgarus'ta kişineki. Kança balanlar var? 5 falan. 5 bala ya. Kança yaşta ulusu, küçüsü? 208 yaşta olsa 19 yaşta. 19 yaşta. Anda жақсы ne olup kalan eкен de bir yüge 100 bin son tapsana. Жақсы ne jardan beret eken de demek ha? O var çoğunluğu jardan. Makul. İyilik. Sağlatsız. Kandaysız, жақсысыз mı? Тұрасыңар ғой, сіздің үйіңіз бе? Жоқ, квартирада. Квартира тұрасыздар. Өкімет берген 100 мың сомды не қылып пайдаланасыз? Қантип иштеп жатасыз? Жүрмүш көрөбү. Тоғ сатып алдыңыз ба? Тоғ алдым, даже уже бермейтін тоғ алдым. Даже болып кетті. Пайдасы тиіп атабы? Тиіп атабы. Бұл жақ оңдап сылқ түшіп кетті. Бұл жаққа да қачам, бұл жаққа да қойшым. Ананың бағы балам жемменен иштеп атат. Соқылға басқасына шығасыз, жемменен азыдағы ақшам бар. Бағы уже заказ беріп. Қау. 50 шақты болып келеді. Бирок мындай темірден айтып қойып, құм берелік. Жұмыртқа берелік.
Nega bularni yumurta beradi? Men doktoruma kishine bir ooruu keldiби? Аябай bir 20-30 болом кылыкка. Baya satып алгандан Ооба, кийинби? сатып алгандан кийин. Дары деле бердим, бардыгын бердим, бирок ушундай. Кышты тоок багып чыктыңыз. Ооба, кыштай. Азыр жумурткалары бар. Алгандан кийин жумуртка берди да. Ооба. Канча балаңыз Этин бар? сатып аттым. 4 балам бар. Канча жашта улусу? Улуу балам 21 жашта. 21 жашта. Кандай жакшыбы? Жакшы көрөм. Өкмөт берген 100 000 сомду канча пайдаланып атасыз? Болуп атабы? Жардам болот бекен? Болот, кыздарым бакылып. Канча кызыңыз бар? 2 кызыңыз. Жолдошуңуз? Кирип көрсөк болобу? Эки машинкаңыз бар экен да? Эки машинка алгам, бунда алгам, бул деген эски алгам да 100 миңге жетпейт да жаңы алгам. Анан буну кайра сатып жиберип башка жаңы алдым да кышсыз. Өзүңүздүн акча кошуп алдыңыз. Прибыльден акча кошкон экенсиз да? Шыл киреше таап атасызбы? Шүгүр. Канча түшүнөт айынан? 20 миңге жакын түшөт. Айына? Ооба, анан эме үй кредит болчу, ошону өтүп отурам. Экинчи бакын кредит. Болчу аракет кылып турабыз. Кыздарыңыз канча жашта? Бири 14, бири 8. 14-8 Жардамга жарап калган турбайбы? 14 жашта. Шоянын иши, жумушу ушундай, баарыбыз жит болуп кетебиз. Монтип неме болуп кетет. Баары билебиз, Билебиз. Асмандан түшкөн жокпуз го, баарыбыз көрүп жүрөбүз. Чыгылып жардам берип атса болду да, жардам болуп атты. Жакшы, жардам берип атат, жакшы. Россияга барсак деп бир сыйра ойлонуп кеттик эле, анан бул жактан 100 миң болуп калган, кайра көрөйүнчү. Үйдөн заказ алып алып иштей берсеңер, анда жол кире жок, арет үйдөн эле кыла бересиңер, ошондой да. Эконом болот. Эконом болот, анан мында бирөөс азыраак төлөйт, анан баягы кечинде бизден эртең 8ге же 9га барып, анан кайра кечинде 7 менен келиши керек болуп барып, балдарың да үйдө. Ошону менен ошентип келгиче убакыт анан кечинде деле түнкү 12-ге чейин, 1-ге чейин иштей бересиң ошону менен. Машинканы өзүңүз барып сатып алдыңызбы 100 миңге? Ооба, мындай эле бул жакта 100 миңди толук алдыңызбы? алдык. Колуңузга Ооба, толук. толук алдык. 95 миң, 90 миң Жок, алган жок, жоксуз? жок, жок. 100 миң толук алдык. Жакшы. Жакшы жардам болуп атса болду. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшыбы? Кожоюн сизби үйдүн? Өкмөт берген 100 миң сомду эмне кылып колдонуп атасыз? Мал менен Эмне мал алдыңыз? уй алгам. Уй. Жардам берет бекен? Жардам берет. Сүтү бар. Музол уй алдыңызбы? Көрсөк болобу? Канча балаңыз бар? 7. Саламатсызбы? Жакшыбы? Кандай Жети балаңар барбы? Ой. Атың ким? Я. Атия? Асия? Кызбы? Жакшы кыз тубайбы? Картың баган Асия деп айтыпты. Яктакта саяк аркамда турганбы? Таяк арканда тияк аркандап багасызбы? Кыштын күнү чөптү каяктан алдыңыз? Чөп сатып алабыз. Канака үйүңүз? Өңдү жакта турат да. Бул ташты. Канча мал алсаңыз, канчасы литр сүт берет? Азыр 16 берет. 16 литр, жакшы берип атқан турбайбы? 16 литр болсо, күнүнө канчадан сатасыңар? 20 сомдон эсептегенде эле? Биздики бир жерден 32 сомдон алат да. 32 сомдон, 30 сомдон эле эсептеңиз, 16 литрди. Ошондо 600 сомдон күнүнө берип турат экен да. 600 сомдон күнүнө болгондо 10 күндө 6 миң сом. Кыскасы жардамы тийип аткан экен. Жакшы. Балдарыңызга пособие аласыз, Пасоя токтогону ий ошо 100 миң сом бергенде 3 айдай токтойт экен, анан 3 айдай. Канчадан алчу элеңер балдарга? 8 миң сомдон чыкчу. Анан кийин улуу баланы чыгарды да 16 жашка чыкты деп аны чыгарды. Ошондо 6 алып аттыңыз. 6 8 миңденби? Жок, ошо. Общий 8 миң. Общий 8 миң сом. Азыр кадимкидей эле жардам болуп калган экен да анда. Мурда 8 миң сом өкмөттөн алып аткан болсоңуз, азыр уже 24 миң. 2 эсе көп болуп калган экен да. Келинчегиңиз сайытта үйдө? Ооба. Эртең менен кечинде сайсыңбы? Ооба, эртең менен 2 мал саңыз 8 литрден сүт берет. Мейли, жардамы тийип атса болду, ошону текшерип кетейин деп келдим. Жакшы кабыл.
балам. Кандайсың арай? Жакшыбы? Үйдүн эсесизби кожоюн? Ооба. балам. Атын ким? Я, Билал. Ой, молодец. Билал Азамат жигит. Өкмөт берген 100 000 сомду эмне кылып кайдаланып атасыз? Оборот. Оборот кылып? Эмне оборот кылып атасыз? Ойты 6 ай калма, ичине оборот көрүп, кайра Кайра ордун ордун сатып. Көрсөт болобу? Канча кой сатып алдыңыз? 13 кой алдым да. 13 кой, э? 100 000 толук алдыңыз беле? 90-95 миллион болгон жокпу? Жок. Толук эле алдым. Толук алдыңарбы? Ордуна бардым да балалы коём. 13 башты сатып, ордуна балалы коём. Бул эми бакында чоңоюп калды. Ооба. Чоңойгондо көбөйөт. Акчасы да көбөйөт, э? Ооба. А буну эмне күндүз камап коюп отурасыз? Азыр жайып Жайып кечке чейин жайыш керек да. Азыр именно оттой турган мезгилинде канча. жок, арасынан неме салдырып жайбыз. Ай эмнеге? Жөн Эмнеге тоюп калат күндүз да. кечке жайбайсың? Тоюп калат да. Тоюп себирет да мал деген. Мал кечке жайылыш керек да. Күндүз кечке. Мынтип короодо турбаш керек да. Күндүз кечке жайылса семиз болот. Коюзулар батыраак чоңоёт. Батыраак бирделет, эттенет, батыраак. Күндүз кечке жайыш керек да. 2 литр жарман алып алып, bir токошту алып алып, өзүңүз барып, ушуну менен жан багып аткандан кийин күндүз кечке жайгыла да. Жакын элеби жайып жер? Ушуга колага айдалбай. Барып ошол жерде айдалбаган жерлерге, бактардын түбүнө, суунун жээктерине жайбайсыңбы? Алмабыш озума түш деп эле жата бербеш керек да. Иштеш керек, караш керек буларды. Кой мынтип камап койбогула. Чыгаргыла да, бул мал деген жайылып жүрүш керек күндүз кечке. Жардам болуп атабы? Ушул. Кайда алып келип атабы? Вы хозяйка? Да. Как поживаете? Спасибо, хорошо. Я приехал посмотреть, вот, как используете Да. правительственные деньги, которые вам Вчера. выдали как гуманитарную помощь. Вчера, получается, я большого, который был, я его продала. Сейчас 2 взяла. Можем посмотреть, Да, где вы пойдемте. содерживаете? Ну как, помогает? Очень. Да, очень помогает. Вот я 2 взяла по 50. Вчера только. Вечером я их забрала. Могу показать того, которого я продала. Вот сейчас. Сейчас я разблокирую телефон. Вот. Его вчера забрали. Уже большой он был у меня. Я за 109 тысяч продала. Продала, потому что... За зиму держали здесь, да? Да, все время здесь держали. Кормили, да? Кормили. Продала, потому что у меня кончился корм. А денег, у меня 5 детей, я работаю на подработках, у меня нет корма, очень дорого выходит их держать. Полностью на весь год. Это вот кто барана взял, им легче, каждые 3 месяца продают. А мне год держать очень тяжело было. Последние 3 месяца я покупала деньги за свои деньги покупала корм, а корм дорогой. А у меня в месяц 3000, 3,5, у меня 5 детей еще. И месяц сколько уходит корма? На двоих? Вот сейчас на 2 я не знаю, на одного у меня уходило в неделю 2 мешка. Потому что я беру мешок отруби, мешок ячмень. Ячмень дорогой. Это сколько будет стоить мешок ячмень, мешок? Мешок ячменя 2500 уходит, а мешок отрубей 1700. 3500, да? На неделю хватит, да? Поэтому не получается. И мы тоже, вот когда была у нас здесь собрание, мы всем говорим, то, что мы очень благодарны. Это очень прекрасная возможность, которую вы нам дали, то, что вы дали нам вот такую То есть поддержку. помогает семье, детям, да? Да. Старшему сколько? Старший у меня 13 лет. 13 лет, да? Да. Маленькие дети, да? Дети у меня, да, все маленькие. Самая маленькая 4 года. 4 года. В школе учится, здесь Да, учится? 4 в школе учатся, а 1 дома. Kaldım bizi. Siz mi hocayın? Ama ben az gelip kaldım. Şurada Caparıp geçide etleri. Gök başta geldi de böyle konuşmayın mı? O bizim iş. Dokumentleri yeterden kanday koldan otasız. 100 bin so'mdu. 100 bin so'mga men bu magazinme tovar algam. Anan keyin bu yerda bizga ema ochildi. Cho'ng magazin. Noyabrda ochildi. Aga deyri yaxshi yurayotgan. Sodamiz yaxshi ilayotgan. Bo'lgan ikkili do'kon degan. Ana bu ochildi algani уже yo'q bo'lgan. Yo'q desem bo'lib. Yo'q.
Misal bir 400 alsan bir önü satıp edip şöyle üzüleceğim. Ama akşam getip baktığımda ne şöyle maçta satalım. Ekmeğimizi yeni baydık da. Kana şu yeni başladı. İşte satası zakaz alıyorsun. Anan keyin ошол швейный машина алып, андан ичине жакшы түшүп калды. Азыр өзүңөр билесиз, швей жакшы да. Анан кийин ошондон түшкөн акчаны Морики клубникамда отургуздум. Bunu. Haydasına. Мурана деген. Эме бар. Сол, анан ошону отургуздум. Бул жерде 360 ар күнүндө 62, 60 түшкөндө ушундай. Bir aydan düşündürüm aklı. Ошо берет го деп бирок биз жаңы эле отургуздук да анан эми Suyunu yaktan kapelini капсулга пишип Жақсы. жанагы ютубтан көрүп алып эле жасап атасың. Анан бирок дүкөнүмдүкү болбой атат анан айыл өкмөт айтып атпайбы соцфонд ай жаап салайынчы бекер эле курабайчы аны өт монда кылайынчы десе эже сразу эле жапканда эгер мындай анан жок чечпей мындай эме Uşlardan zakaz diye atarsın. Zakaz ушундай азыр бүткөн да анан алып кетмек азыр мынакей моорекиге даярдап койгону уже бүттү да алып кетет Futbolka oldu. футболка менен шорты да ички балдардын футболкалары Özünüz tügesip mi bunu? мен өзүм кийем тиги жана оорурлуу кызым болсо могу айбырлокторду өткөрүп берет ал билет моуларды өткөрүп берет оорун мен муну анан муну өзүм кийем Özünüz tügesip. ошондой Kança babanız var? 4 балам бар Жолдошуңузчу? ал немеде пенсияда үйдө ошо анан ошо Ulu balanız kançada? улуу балам 38 ал өзүндө үй бүлөсү менен өзүнүн шаарда үй бүлөсү жашайт Oldu. Bizde президент келет O yerden tamam çekiyoruz. жакшы Gel gel. Türümüz kocayı siz mi? Hükümetin bergen jardamın qanday пайдаланасыз? Мына кегор тоқ айдап кетті. Емені уйду. Уйду тоқ айдап кетті. Иә. Uy satып aldınız böyle. Өкмөт берген уй сатып алып. Орда чөп. Иә, жо боз мал. Анан кейін туу берді. Мусол серді. Анан кейін тиг малды қоссок, анысы қашып келген тұруы. Анан тоқ айдап кетті. Hayır ayda kettik. Jayın. Алып бияқ айдап кетті. Малар Öteliğe тияқта. sağ atasınlar mı? Gelinçeğiniz var mı? Бар. Kança balanız var? Екі балам бар. Sürünüz muz olsun görelim. Ha, muz olsun. Жақсылап айтып Қазір арқамды таппай қалдым. Қазір бияққа біткенен байлаймын. Просто ішіне кел, нұмыра. Uy jardan bolup ekan ha sütü. Süt içip kaldыңар, kaymak içip kaldыңар. Қаймақ тартпай қалдық. Просто алдық и өткөрөбүз. Ha, süt ötkürösüңөр. Башка. 10 litreden süt verse 30'dan ötkürösüңөр mü? Жо, мен билбеймин. Бүт келинчегимде. 30'dan ötkürse 600 somdan gününe ölçüyor ekan da. Bir günde. Geçenlere geçince sana. Yok onu. Qanday? Bilmeysiz mi? Çürümüz. Özünüz müyüz mü? Hükümet veremez mi? Yok. Hükümet vergen jardamды qanday қолданып отырсыз? Жардам беріп атамы мындай? 100 Efekt миң болып берген екен? доктор. Ошо уй алганбыз. Не ол? Саны үй алдыңыз ба? Бияқтабы үйдеби? Талада. Музосы менен бе? Ооба. Музосы нешті түрөбү? Жок, музоосу жакта. Бияқтабы? Айына қанша киреше беріп отырсыз? Өзү тартпады. Пособие қанша алса береміз? 8-9 мың алып өлеміз. Акырда 7 миң болгон. 7 мың алғансың, балдарың бар үй бүлөгө. Бұл анда жақсы экен да, 3 есе жақсы болып калат экен да. Бирок ошо эмеден кийин 100 миңден кийин албайсың азыр. Жо негиз айтам, сен мурда ай сайын 7 миңден алып жүрсүң да үй бүлөгө. Азыр эми үй алгандан кийин сен 21 миңден алып атасың да, айына 21 миңден болуп атат тирешеге. Баары бир жардам болот экен да, толук жүздү колуңар калдыңар беле? Çok rahmet, meyde.
жақсы игілік